Super TV телеканалында жаншерик берүүсүнүн кезектеги чыгарылышы. Ал эми бул чыгарылышта биз министрдин кызынын махабаты тасмасында канымдын образы менен таанылган Махабат Назаралиева эжекебиз ошондой эле анын жолдошу Ильяс Жунушалиевдин сүйүү баянын угабыз. Студиябызга кош келдиңиздер. Рахмат. Урматтуу көрүүчү, учурда Ильяс мырза менен Махабат айым 5 баланы тарбиялап келет. Мындайча айтканда, Махабат айымдын жоголуп кеткени дагы ошол себептен болсо керек, э? Ооба. Батыр эне Махабат айым. Ильяс мырза, Махабат айым, азыр алдыда экөөңүздөрдүн сүйүү баяныңыздарды угабыз. Анан эң алгач эле мен сурагым келип атат. Буга чейин такыр убакыт болбоду да сиздерге? Сиздерде күндүзү съёмканы кылгангачы. Анан мына мынтип кечки саат 8:00 токтолуп отурабыз. Эмне менен алек болуп жүрөсүздөр? Ким эмне менен алек, ким бошобой атты? Биз негизи жолдошум бошобой аткан болчу жайында жумуштары менен көлгө заказдар менен кетип, анан ушул күнү бүгүн бош экен, ушул күнкүгө анан күн салкындаганда баралы деп менин чечим болчу ал кечин. Ысыкта ысып тердебей депчи. Көрсө бияк студия салкын турбай. Ильяс мырза, сиз менен жакындан таанышалы, өзүңүздү тааныштырып өттүңүз, э? Кайсы жактын кулуну болосуз? Эмне менен алектенесиз? Эмне заказдар менен бошобой жүрдүңүз? Рахмат. Талас жеринен болом. Өзүм жердешим экенсиз да. Азыркы учурда айдоочу болуп иштейм маршруткада. Элдин кызматында экенсиз да. Анан ошо жайында жаштан баштап заказ учурлар көп түшөт. Көлгө, Нарынга, Таласка, ошо шаардын айлана четтеринде тоолорго дегендейчи. Анан бирок в основном маршруттабыз биз. Кайсы маршруттук такси? 225 маршрутта. Ошол жерде 10 жылдан бери кызмат кылабыз. Баарына чексиздик. ЖМО абоненттер үчүн 4 жумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп алда 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Баарына чексиздик бул сонун. Демек, Махабат айым, жолдошуңуздун мүнөзү чыдамкай окшойт, э? Ооба, токтоо. Анткени маршруттук таксиде иштегенге токтоолук керек, бир мүнөз керек го. Спокойный болуш керек орусча айтканда, э? Ооба. Нервный жумушта негизи анткени. Бул башында аябай жоош бала болчу да. Анан кийин эме курчуп кетти да, ошо наоборот маршруткада иштепчи. Ар ким менен иштеп, өз айткандай. Тиги жана элдер жини келсе эле эшикти тарс чаап кетет, эшикте эмне күнөө деп бир жолу айтты эле. Анысы кандай ушундай да. Эшикти тарс чаап кетишет, ар ким менен уруш болот дегендей анан. Билинбей 10 жыл иштеп койтурмай атат элечи. Канча? 10 жыл. 10 жылдан бери элдин кызматындасыз. Анан аягында уже эме деле окуп атып келесиң. Уже баары да уже. Мүнөзү негизи эле ошо мени деле мүнөзү менен арып алды десем жаңылышпайм, анткени баары эле билет эми бун мүнөзү токтоо, сабырдуу, адамдын көңүлүн оорутпаган, жоош келген жакшы адам. Эфир башталып электер жолдошуңузду мактап баштадыңыз го. Азыр алдыда болсо экөөңүздөрдүн сүйүү баяныңыздарды угабыз, таанышкан күнүңүздөргө токтолобуз, балдар, үй бүлө темасында сүйлөшөбүз. Анан эң эле мен сизден сурагым келип атат, Ильяс мырза, жубайыңызды эл таанып калды да мына ушул министрдин кызынын махабатындагы канымдын образы мененчи. Андан кийин бирок көрүнбөй кетти. Эмне тоскоолдуктар болду? Эмнеге көрүнбөй кетти? Жок, тоскоол. Сиз уруксат бербей аттыңыз го, кандай болду? Тоскоолдуктан деле эмес, ал эми күйөөгө тийгенден кийин бул киши төрөдү, андан кийин дагы төрөдү. Ушу менен үйдө отурат, үй кожойкеси.
Özüm da kızgangandıktan onu köp çıkara berbeyim eşke. Үйдө багам дегенде. Күнгө чыгарбай да кой. А, көлөкөдө багасыз. Көлөкөдө. Күнгө чыкса ысып кетет да кой. Кызарып кетет да кой эмесин. Эте чыгып кетет сурап. Кантине кызара берем да. Иштегенин каалабайм. Үйдө болосун каалайсың. Аябай кызга. Үйдө болчу балдарды тарбиялап, ошолорго көңүл буруп отурган жакшы дейм ойлойм да. Аял кишинин кызматы ошол да негизи. Кызганчаксыз. Кызганчак болсо, кызганчак болуш керек. Негизи. Сизчи? Эмне? Ооба. Негизи сиз үйдө отурат экенсиз, бирок сизде деле кызганыч болсо керек, э? Жолдошуңуз маршруттук таксиде жүрсө. Ооба, ооба, болот. Айымдар болот дегендей. Болот. Кызганчаксың дей берет өзү анан. Чала бересиң депчи. Анан үйдө отургасак, биз булар көчөдө жүрсө, анан үйгө качан келесиң деп чабабыз да. Кызганчак эле мына. Демек, экөөңүздөрдүн кызганчак. Мен байкаганда экөөңүздөрдүн тең мүнөзүңүздөр бирдей окшойт, э? Мен махабат айымды башкача элестетип алган экен. Мен ойлогом, канымдын образы, ал жөн гана образ депчи, анда дагы мүнөзүңүз ушундай да. Жумшак, жоош. Жашоодо деле ушундай экенсиз. Сиз дагы токто жоош көрүнөт экенсиз. Башкача эле кетет го. Ошол киного негизи мени деле эме боюнча алган, жанагы мүнөз боюнча тандап алыш керек да баарыбыздын. Анткени биз профессионал актриса болгондуктан ошо өзүмдүн эле өзүбүздүн эле эмебизди жаратып бере алдык го дейм. Жаратып бере алдым дейм, мен өзүм эле жооп берейинчи башкаларга эмес. Өзүм эң жашоодо кандай болсом ошол мүнөзүмдү эле чагылдырып бере алдым. Мисалы профессионал актрисалар ойной берет да любой ролду. Жоош болуп, каткырып күлүп, ар кандай адамдыкын ойноп бере алат да алар. Жолдошуңуз сизди көлөкөдө багат экен. Үйдө отурган жагы эле атабы? Үйдө отурган жагы эле атат эми. Бирок уже чыгыш керек болуп калды. Иштеш керек. Сыртка, элге аралашып. Анткени үйдө отура берген адам бая көп нерседен артта калып калат деген чын экен да. Көп нерсеге аралашпай, тартынып, адамдар менен көп тил табыша албай дегендей ошондой болуп кеткен. Ошон үчүн эми чыгабыз го, буюрса дей. Мен билгенде азыр министрдин кызынын махабаты тасмасын улантып тартылып атат. Сиз дагы ал жакта роль жаратат экенсиз. Сиз кантип макулдугуңузду берип калдыңыз кызганчак болсоңуз? Эми берде канча жылдан бери үйдө отурат. Анан ооругандыгы эле болду окшойт дейм да, анан чыгып ошо көз дагы киного тартылгым келип атат, ошо келет деп эметип калса эле мечтасы да. Дагы бир роль жаратайын депчи. Барансовкада тартылдык да, анан түнкү съемка болуп калды, ошо түндө тартылыш керек болуп калды анан. Кичинекей эмчектеги баланы алып алып чогуу барып келдик, чогуу тартылып келдик. Баары жакты баарына. Ким жакты баарына? Жолдошум жакшы бала экен депчи. Жактырышты деген. Сага чейин таанышканбыз. Съемка башталганча дагы бир жолугуу болгон да. Экөөңүздөрдүн ортоңуздардагы жаш айырмачылык канча жаш? Төрт. Төрт жаш, э? Келиңиздер, азыр болсо ошол экөөңүздөрдүн таанышкан күнүңүздөргө, экөөңүздөрдүн сүйүү баяныңыздарга токтололу. Кайдан, кантип, эмне болуп таанышып калдыңыздар эле? Ильяс мырзадан баштайлы, э? 2000 жылдардын баштарында болчу, 2003-тө болуш керек. По-моему, мен деген окууга бараткам, студент болчумун. 3-чү курста. Анан остановка жолго жетейин деп калганда бул мамасы менен бери келатыптыр да үй жаккачы. Ошондо жолугуп калдым, көрүп калдым, аппак кийинген. Кийим эсиңизде калыптыр. Жашынакай. Көздөрү бакырайган. Жаныңыздан өтүп кетти эле, көздөрүңү кантип байкадыңыз? Андай эмес. Жаныңыздан өтүп кетти эле, көздөрүң кантип байкадыңыз? Көздөрү бакыракайды отпайсызбы? Көздөрү алыстан эле көрүнөт да. Көздөрү чоңураак.
şart çaktırdınız? Evet. Bir görevle çaktırıp alalım mı şunda? Yok, bu neyse. Ben de koşmuşala geteyim. Biz neyse, ekoz koşuna turalız şarda. Anan biz, şu, men murun biyaqtan, men 11-ci klasda bütüp, 2004 yılı geldim de. 11-ci klasda bütkondan giyin anan. Bular ağa çeyin eyle kişinike gezderinen eyle jaş etken. Mesini jetildirken de anan. Bor-bor kalada. Bor-bor kalada. Anan biz oşo üy alıp, oşo enba Kudaydın buyruğu da, Kudaydın nasip, oşol gezderi mam, üy alaus dep şarga gelip, köp çaktan karagan eken üydön. Anan. Köp çaktan karap, çaktırbay, anan oşol jaktan İlyas'tın koşnasın üyün alıp kalıp. Anan koşna olup turup kalganbız, anan murun oşo. Мен окуп бүткөнгө чейин 10-чу класстан бир жайында каникулда келген. Ошондо таанышкан болушубуз керек анан. Канча жаш? Мани бербеп тур да бул. Анда канча жаш элеңиздер? Анда ошондо мен 17-де болонбу? 17-16-да. 10-чу класстардын да. Менен 4 жаш болгондо. Келген анда мен көп мани бербеп турдум да. Ошондо мани берген эмес экен да, анан жана ак көйнөкчөн кийип остановкага мамам менен келатканда ошондо мани берип карап калгандагы окшойт го. А негизи кошуна болуп таанышканбыз да ачай. Сиз көрүп калдыңыз. Аялдамадан. Ооба. Кайненеңиз менен. Ооба. Андан кийинки кадамдар. Андан кийин мен билдим эме ахват кошунам экенин. Мун байкеси менен мен дос болуп жүрчүм. Азыркы кайнагам. Китарачы. Gitara çertip, anıl geste, şunday moda bolsa da bizde. Köçede. Şu bir vaqtlar öttü, andan kiyin oşa bir görgönden kiyin, andan gelip, üy jaqqa gelip, ışkırıp, dostu, azamatı çakırıp atkam da, çakırıp atsam, kakras bul çıkıp aldı. Мага келдиңиз бе же азаматка келдиңиз бе деп сурап алганда сага келдим деп сразу ошол жерден сөзүнө карап калдым. Повод берди деп айтасың. Кечкурун болчу да ошо как раз ошо 8-тердин чамасында болуш керек эле кечке. Ошентип анан сүйлөшүп калганбыз. Көрөсүз. Бул ошо ал кезде ышкырып келишчү эле го, балдарга деле, кыздарга деле. Ышкырып келдиң беле? Ооба. Ышкырып келиптир анан менчип калам да. Анан сиз кимге келдиңиз, мага келдиңиз бе же байкеме келдиңиз бе дегенде бул ошол жерден сага келдим деп эле ушинтип калды анан деп эле сүйлөшө эле ошо менен уланып кетти. Кыз жигит мамилесинде сүйлөшүп баштадыңыздар андан кийин э? Досуңуз кайнагаңыз болуп калды да. Анан кичине бир өзүңүздө ыңгайсыз болсоңуз керек э? Кандай болду ал жагы? Ыңгайсыз болду, ооба. Макулдугун кантип алдыңыз? Ал кезде эми кандай. Мен как обычно эле келчим, ышкырып, анан уже азаматтын ордуна махабат чыга баштады. Махабат менен чыгып кетчим да. Азамат өзү деле мындай билип калса керек. Анткени ал менен көп жолукпай калдым да. Бирок сыр билгизчү эмес. Бизге тоскоолдук деле болгон жок, мындай каршы деле болгон жок. Ну как то неудобно болду, но все равно эми сүйүү эмирээк экен да, күчтүүрөөк. Махабат айымдын агасына деле, махабат айымга деле бирдей ышкырык беле же башкача ышкырыкпы? Агасына башка ышкырык, махабат айымга башка ышкырык. Жок, бирдей эле ышкырык болсо ал кезде ошондой эле го э? Досторго башка ышкырык, сүйлөшкөн кызыңа башкача ышкырасың. Бирдей эле ышкырык болчу анан жана эми кайнага деле билип калды да. Чыкпай калды да. Анткени бир үйдө туруп аткандан бул чыгып кетип аткандан кийин билдиш керек деп ойлойм да. Ошол кезде. Досуңуз сиздин жакшы адам экениңизди байкап, карындашын сизге эле бергиси келип, анан сыр бербей билсе дагы э? Ошентсе керек да э? Мүмкүн. Кыз жигит мамилесинде канча убакыт жүрдүңүздөр? 4 жыл. 4 жыл, ошо 4-5 жыл кетти. Андан кийин баш коштуңуздар э? Ооба. Министрдин кызынын махабаты тасмасы сиздер сүйлөшүп аткан учурда тартылган да э? Ооба. Үйлөнүп алгандан кийин анан отургузуп койгон турбайсызбы үйгө э? Ооба да. Тасмада ага чейин аябай жакшы киши болуп турабыз да.
мени ошо өзү сүйдүрүп алды. Болуш керек анткени аябай жакшы негизи эме кылыпчы. Жакшы мамиле кылып, сүйүүсүн арнап, мээримин төгүп, ошол кезде эле ооруп калганда дарыларды алып келип берип, подаркаларды берип дегендей. Ал белектер дагы деле берилип атабы? Ооба, берет. Жолдошуңуз романтик пе? Романтиксиз пе? Өзүңүздөн сурайынчы. Почти. Анткени сүйлөшүп аткан кезде подаркалар көбүрөөк берилет да, жайыт. Үйлөнгөндө азайды бирок. Азайып жатат экен да. Ал подаркалар уже башка нерсеге жумшала баштайт экен. Памперс. Пайдалуу нерселерге. Кийимдерине дегендейчи. Учурда экөөңүздөрчү 5 баланы тарбиялап атасыздар да. Бирок жашсыздар, экөөңүздөр теңчи. Анан азыркы учурда негизи 2-3 бала менен эле болду го, мисалы. Азыркы учурда көп балалууларды көрбөйсүң жаштарданчы. Эркек балалуу болобуз деп ошо 5 балалуу болдук. Эркек улубуз жок болчу анан. 4 кызыбыздан кийин 5-нчиси эркек болду азыр. Кичинекей ошо 8 ай болот мого 20-сында. Жакшы экен. Долгожданный. Канча күткөн улубуз төрөлүп сүйүнүп турган убагыбыз. Ошо негизи бул деле эркек балалуу болгум келет, сөзсүз түрдө эркек качан төрөйсүң деп деле айтчу эмес мага. Мындай талап коюп дегендейчи, сурап. Өзүм ошо каяктан ушул ой келгенин билбейм да, өзүм өзүм таң калырым. Иши кылса эркек балалуу болушубуз керек деп эле аябай аракет кылдым анан. Анан жана айтып коюшат го, жаш кезде төрө болуш керек, кийин жаш өткөндө кыйындайт депчи, төрөт кыйындайт деп. Анан жаш өтө электе эркек бала төрөп, карызынан кутулайын дедим окшойт. Эми кутулдум буюрса. 5 балабыз бар деген угулуп көптөр таң калышат даже. 5 балалуу деле көп болуп калышкан окшойт азыр. Чын эле 2-3. Көбүнчө ошо жакындан бери съемка эме болуп чыккандан бери эле 5 балам бар десем аябай таң калышат да. Ай, 5 бала болуп калдың деп. Сиз болгону 30 35-тем. 36-га чыгам да. 36-га. Кыздарыбыз, улуу кыздарыбыз уже чоңоюп калган, чоң болупчу. Бою менден узун. 13-тө. 13-тө. Бутун размерлери менден чоң кийип калышкан. 6-нчы класс болду. Анан орус класста окушат, эме кылып. Азыр мындай сүйлөшсөң мага совет айтат да чоң кызымчы. Азыркы балдар башкача го. Анан мага мынтпейсизби, тинтпейсизби, мындай кылбайсызбы деп советтерин угуп өзүм таң калып калам деп. Ошо 6-нчы класста эле ушундай совет берет да. Мен туугандарымдан, мен атам, апамдан баштап, байке инилерине чейин балдарыныкы жалаң эркек балдар болчу да, бүттүнүкүчү. Анан эч кимисинде бирөө экөөсүндө эле кыз бар, калган в основном эркектер 98%. Анан экинчи поколение деп коем, менден кийинкилердикичи жалаң кыздар төрөлүп. Буга чейин эркектер тукумуңузда, анан жалаң кыздар төрөлүп баштады. Өзү да эки эркек, эки эркек бир тууган. Анан ошо апам айтчу экен эме деп. Экөө сүйлөштүргөндө эле келиним кыз төрөп берет депчи. Анан ошо кудайдын кулагына угулуп калса керек. Кудай берди, 4 кыз берди. Жакшы экен, кыздар күйүмдүү болот экен. Баарын уже жумушту кылышат, үй жумуштарын. Ошол. Бири бирибизге болгон сыйыбыз, сүйүүбүз ошол тейден тескерисинче дагы от алды деп атпайсыздарбы? Анан мына ушундай бекем мамилени сактап калыш үчүн эмне керек деп ойлойсуздар? Эмне керек экен? Сүйүү керек. Сүйүү. Сабырдуулук. Бирок сүйүшүп деле үйлөнгөндөн кийин мамилеси бузулуп кетип атпайбы? Эмне керек? Значит, бирөөсү жакшы бийт да. Чыдаш үчүнбү? Көп нерсе эле керек экен негизи. Эми сабырдуулук керек го. Сабыр жок болуп эле азыр ажырашып кетип атышпайбы? Сабырдуу көтөрө билипчи, баягы үйдө болот, ылдый болот, ошол нерселердин баарын сабыр кылып, түшүнүп, бири бирин колдоп. Мисалы Ильяс көп неме кылды мени,
Баа билбеген нерсемди үйрөтүп, колдоп, мен уялып көнчө айта албаган сен айтчы, сен айтчы деп. Ушундай нерселер көп болот да мен. Ошо колдойт да, мисалы, үйдөгү жумуштарга чейин деле жардам беришип, уякташып, сырта берип, ошондой деле эмелери бар. Айып эле жардам берет да, анан мындай колдоо көрсөтүп турса, анан эме алат экенсиң да. Кандай десем, жашоо улан өрөткөн дегендей. Махабат айым, азыркы учурда чыгармачыл инсандардын баары тең эле Инстаграмда активдүү, Инстаграм аркылуу каражат табып атат. Сизде деле даяр контент бар экен, 5 балаңыз бар, эмнеге активдүү эмессиз? Социалдык тармактарда. Менки ошо эми активдүү болчудай болуп турат да. Мен көбүнчө өзүм атым билбегендер көп да, мисалы. Өзүм атым Махабат экен билбегендер көп экен. Каным деп издедик, тапкан жокмун дегендер угуп калам да, анан Инстаграмга эми ошо эми жакшы ошондой ойлор келип атат эми. Инстаграм чыгыш керек ошо Инстаграмдан барып жактан буйруса. Сиз каршы эмессиз? Жок, каршы эмесмин. Жагымдуу бир маек үчүн ыраазычылык. Анан бизде салтка айланып калган бир өзүбүздүн тартиптерибиз бар. Мына ушул жерде экөөңүздөр бири-бириңиздерге ыраазычылыгыңыздарды билдирип, экөөңүздөр бири-бириңиздерге сүйүүңүздөрдү, сезимиңиздерди билдирүүгө атайын убакыт бөлүп беребиз. Махабат. Сага ыраазычылык билдирип кетейин. Сени абдан сүйөм, жакшы көрөм. Сенин жүзүңдү, көздөрүңдү, каштарыңды, ички дүйнөңдү, жакшы адамдардын бирисиң, калп айтпайсың, ачык. Жакшы көрөм, сүйөм. Ильяс биздин үйдүн кожоюну, биздин табышкер атабыз, биздин боорукер күйүмдү атабыз, сизге чоң рахмат. Ушинтип бизди эч нерседен кем кылбай багытканыңа, өзүң айткандай баары жакшы болсун дагы. Мындан дагы биздин ойлогон максаттарыбыз ишке аша берсин дагы. Кудайым ойлогон ойлоруңузга жеткирсин. Ошо сени тарбиялап чоңойтуп, ушу үйлөнткөн ата энеңе чоң рахматымды айтам. Ушинтип мени түшүнүп, ар дайым колдоп, жашоодо жөлөгүм болуп, ыйласам сооротуп, күлсө мен менен кошо кубанып жүргөнүңө чоң рахмат, ыраазымын. Сага ыраазымын. Кадырман көрүүчү, сиздер болсо жан шерик берүүсүн көрдүңүздөр. Ал эми жан шерик берүүсүндө министрдин кызынын Махабаты тасмасында канымдын образы менен белгилүү болгон Махабат айым жолдошу Ильяс мырза менен болду. Жакындарыбыздын жанында, үй бүлөбүздүн кашында аман бололу. Бар болуңуздар.